алыстан жана жакындан көрүп жаткан биздин мекендештерибизге, сиздер Машина Кейж каналын көрүп жатасыздар. Биз Ош шаарындагы Жапалак автоунаа базарындабыз. Бүгүн 19 январь 2020 жыл. Азыр ушул видео Матиз, жалаң гана Матиздерди тартабыз. Матиз 1, Матиз 2, Матиз 3 түрдү. Видеолорубузга класс басып туруңуздар жана комментарий калтырганды унутпаңыздар. Дагы бир жаңылык бар. Биз Инстаграмга да өзүбүздүн баракчабызды ачтык. Ага да сөзсүз кириңиздер, репост кылып башка социал тармак аркылуу да бөлүшүңүздөр. Машина KG YouTube деп кириңиздер. Туура биздин ошол Инстаграмдагы баракчабызга киресиздер. Чындыгында аябай суук болду. Айрыкча ушул таңга мал. Могу көпчүлүк дизель машиналар жүрбөй атат. Анча-мынча бензин машиналарында эле баягы аккумуляторы слабыйлар дагы жүрбөй атат. Кайсы? Мына Матизби? Ушул Матиз 3'ten баштай берели анда. Мына эсибиз эмне болуп калды? Корея. Анда өзүн заводской литый дисктеринде 4 дөңгөлөө тең жайкы экен. Жылы канча? Кагазы жок экен, эсинен маалымат алалы. 2008 коробка автомат болсо керек, а? Үч парт тройник датчиги бар экен. Хром ветровиктер. Же муздап калыптыр. Чындап эле. Мына эшиктери да ачылбай атат. Ички салон тартып берейин деп аттым эле. Кондиционер бар. Подогрев сиденья барбы? Подогрев сиденья жок экен. Бирок кожа сиденья немеси сиденьялары кожабы? Кожа. Заводской, а? Ачык кожада келген. Кара түстөгү заводской кожа экен. Баасы канча болуп атат? 250 000 сом айтылыш баасы. Кеми болот да эми, а? Телефон номери? 557, а? 12-12-55. Матиз 2, Өзбекстан. Айта кетчү нерсе, кандай Өзбекстан, кандай Кореянын айырмалап болсо дейбиз. Сиңер эми биз уже 2-3 жылдан бери базар тартып жүрөбүз. Биздин ишибиз ошол. Айырмачылыктар бар. 2008 телефон номерлер 774 05 20 00. Ички салону айнектер жөн эле механизм көтөрүлүп түшүрүлөт экен. Пробеги 89503 км. Кондиционер жок. Гидравлика деле жок анда? Барбы? Гидравлика бар дейт. Баасы 160 000 сомдо атат. Бирок абалы жакшы, таза эле көрүнөт. Өзбекстан Матиз 2 БЭС комплектациясында 2007 жылы чыгарылган, объему 1, телефон номерлери эсинин 555 87 77 67. Жана жылынан байкас айырмаласаңыздар да болот. 2006'dan башталган Матиздер болсо, Матиз 2'лер, бул Өзбекстанда чыгарылган болот. 2006'dan баштап жогорку Матиздер. Комплектациясы жакшы, мунукунда кондиционер бар, 4 айнек тең электроциклоподъемникте, 176780 км көрсөтүп турат. Баасы 160 000 сом. Гидравлика бар да? Матиз 3, Корея. Свежий перегон. Эми свежий деген мен жок дегенде 20 күн болду келген да? Кагазында маалыматта объему 1, коробка автомат 2009, телефон номери көрүнүп атса керек.
2 парктроник датчиктер бар, жана стоп сигналында хром окантовкалар. Сары боз комбинированный түстө кожа отуруштары жана бул корейский өзүн мультимедиас магнитола. Басы 260 дедиңиз бе? 280 миң сомду атат. Матис 2 Өзбекстан. 4 өңгөлөө тең зимний 2006 телефон номери эсинен. Кондиционер жок, кайнектери ручной. Гидравлика деле жок болсо керек, а? Барбы? Гидравлика бар экен, ага. Баасы 160 миң сомдо атат. Мына Матиз 2 Корея. 2005-ке чейин чыгарылган өзү корейскийлер, Матиз 2-лер. Ушул эң акыркы выпускаларынан бири. 2005 жылы, дагы бир кайталап кетейин, телефон номери ээсинин 990-09-80-08. Коробка автомат. Airbag болот, Кореяда эң жок дегенде айдоочуда. Пробеги 160763 километр көрсөтүп турат. Өзүн заводской немеси ткань экен материал. Сиденьелер, кондиционер бар. Ичи жакшы эле салону. Баасы 165 миң сомдо атат. Кеми болот сөзсүз. Матиз 1. Матиз 1'den 95% эле Кореядан болот. Бизге Кыргызстанда жүргөндөрдү. Корейскийлер. Адашы эле өзбекстандык болуп калбаса. Комплектациясы жөнөкөй эле экен, айнектер деле механизм көтөрүлүп жүрүлөт. Гидравлика бар болуш керек. Бар болуш керек Кореяда. Бар. Баасы 110 миң сом деп атат. 2000 канча? 2001. Коробка механика. Телефон номери? Көрүнбөй атат да мы? Мууз каптап. Алыңыз. Мына ээсинин телефон номери. Объем 1 экен да? Бир деп жазып коюптур да. Адашып жазып коюптур анда. Спойлер болот эле да. Эс айтып атат, Матиз 2 Корея. Көбүнчө мындай спойлер менен болот эле 2004-2005. Мында спойлер жок экен. Алдыңкы айдоочуда airbag бар. Пробеги 147202 километр, коробка автомат. Отуруштары ткань материалда. Телефон номери 701-10-042. 2005 жылы чыгарылган. Баасы 100 канча? 160. 160 миң сом. Матиз 2 Корея. Жылы 2001. Айнек тоңуп калыптыр, эсинен жөн эле өзек маалымат алып берели. Коробка кандай? Автоматпы? Механика. Заводской механика экен да? 2001'де airbag жок, жылы эскилерде болбойт. 2003, 2004, 2005'лерде болот эле. Отургучтары бирок кожа кызыл сары комбинированный түстө. Кондиционер бар да? Кондиционер бар, жок ба? Баасы канча болуп атат? 130 миң сом. Но эшиги жабык экен, ошон үчүн ички салонун көрсөтпөй атам. 130 миң сом. Кеми бар, а? Матиз 2 Өзбекстан. 4 өңгөлөө тең мындай зимний шыптары дагы бар экен. Сырткы көрүнүшү таза, жакшынакай көрүнөт машина.
коробка механика 2007. Телефон номері деле байқалып отса керек. Кондиционер жоқ, гидравлика бар ба? Гидравлика бар екен. Басы 160 мың сом, а? Матч 3 Корея. Матч 3-тү тартпайла кой деген да биздин көрүүчүлөрүбүз бар. Жок эмес. Комментарийлерди окуйбуз. Бирок бир эле силердин көңүлүңөр эмес да башка матч 3-тү алам көрөм дегендер дагы биздин көрүүчүлөрүбүз бар. Ошолорду эсепке алышыбыз керек. Машинага кайрылсак, мындай сиденьялар көк боз түстө, комбинирован, коробка автомат, электроклимат контроль, пробеги 70632 километр көрсөтүп атат. Максималдуу комплектацияда экен. Жада келсе, мына айдоочу жакта дагы, айдоочунун жанында жүргүнчүдө дагы airbag бар экен. Бунун баасы канча болуп атат? 290 000 сом болуп атат. Телефон номерлери ээсин. Матч 2 Корея. Спрайт түстө. Спрайт түстө бир гана корейскийлер эле болот. Кичине ушул айырмачылыктары. Бес комплектацияда окшойт машина. Рейлинг бар экен. Бул дагы жакшы нерсе, спойлер. Механика, коробка, кондиционер бар. 309247 километр пробеги. 2003 жылы чыгарылган. Эсинин телефон номерин окуп берүүгө аракет жасайыл. 776-19-90-90. Боло турган баасы 145 000 сом деп атат. Матч 1. 1999. Телефон номери 555-18-63-01. Коробка механика. Жабык экен. Айнектери алдыңкы айнектери электростеклоподъемникте. Мына тартып атпаймы, жабык болуп турат, өтө эле катуу болуп. Мына эшигин ачып берди, эси кондиционер бар экен, пробеги 324755 километр, чехол кадалыптыр. Баасы 120 000 сом деп атат, айтылыш баасы. Дагы бир матч 1. Бир миң тогуз жүз 98. Эсинин телефон номерлери жагында көрсөтөбүз. Бул да айнек, алдыңкы айнектер электростеклоподъемникте болот, могул жакта. Ай эшиктин өзүндө эмес, ручниктин жанында кондиционер бар. Пробеги 301969 километр көрсөтүп атат. Баасы 120 000 сом. Матч 2 Өзбекстан. Бес комплектацияда туманниктер бар. 2010 телефон номерлери эсин. Объему 1. Коробка механика. Кондиционер бар. Пробеги 85555 километр көрсөтүп турат. Гидравлика болот буларда сөз. Биз бес комплектацияда баасы, айтылыш баасы 180 000 сом деп атат. Матч 2 Өзбекстан. Учеттон чыккан дейт. Азында ушундай берип калды номер.
Темир номер беріп қалып тұр, жаңылықтардан да айтып қойын ұшында. Транзит ұшында жақшы. Мұрда картон қағазда берілсіл, ә? Ұшында транзитный номер дегілер болып қалып тұр. 2007 телефон номері есінен сигнализация бар ұқшайды, ә? Автозапуск жо? Сигнализация бар, автозапуск жоқ екен. Электропакет, бұр, кондиционер. Кондиционер бар, гидравлика бар. 164,088 километр көрсетіп тұрады. Пробеги ішкі салоны ұшындай. Ауылда жақсы. Басы қанша болып отады? 120 мың сом. Кемі болады дейм, а? Құрматты көрушілер, ең көп өзі машина базарда матиздер. Ақшаңыздарға жараша тапсаңыздар болот. Мен бүгін көбінчесі кішіне қымбатырақ матиздер тартып алдым, бірок ақвалдары жақсы көбінчесі. Ошоның қатарында мо матиз 2, Өзбекстан 2007 телефон номері есінен. Басы 170 мың сомды отады. Мынандай полкасы да бар екен, багажный. Кондиционер бар, пробеги 95,010 километрді көрсетіп тұрады, одометрінде гидравлика болады.